Мына бүгүн Ожак Кебаб жана Элим барсыңды коомдук фонду уюштуруп жаткан кечеге кош келипсиздер. Мына ушундай. Ассалому алейкум, биздин сыйлуу коноктор, куш келипсиздер. Бүгүн майрамыңыздар менен куттуктайм. 3-декабрь майрам күнүнө карата биздин фондубуз жана Ожак Кебаб менен биргеликте майрамдык маанай өткөрүп жатабыз. Аллахым үйүңүздөргө тынчтык, амандык, бакубаттык, берешендик берсин. Ушинтип жакшылыкка жүз көрүшүп жүрө берели. Нурзаман коомдук бирикменин мүчөлөрү, жалпы жааматы, Элим барсыңбы Ош коомдук кайрымдуулук фонддун жалпы жааматы, сиздер жана кебаб, Очак Кебаб кафесинин жалпы жааматы, администратору, жааматы берсин, кетпес дөөлөт берсин, кең пейил берсин. Ар дайым ушу элин сыйлаган, жерин сыйлаган жаштардан болуп жүрө бергиле. Оомин.